Мен кыргыздын жаранымын деген ар бир атуул өлкөнүн өнүгүшү үчүн талыкпаган эмгек жумшашы зарыл. Ал үчүн кеңири дүйнө таанымга, күчтүү билимге жана адамдык мыкты асыл сапаттарга ээ болуусу зарыл. Жогорудагы баалуулуктарга жетүүнүн эң башкы өбөлгөсү катарында билим уюмун эсептейм. Анткени бул уюмда жасалган ар бир нерсе илимге, билимге, адамдык мыкты сапаттарга жана атуулдук касиеттерге багытталат. Бул инсандык өнүгүүдө эң башкы ролду ойнойт. Окуп жатып үйрөнөсүң, үйрөтүп жатып окуйсуң деген сөздү накыл тутуп, уюмдагы мыкты студенттер менен биргеликте иш алып баруу, уюмдун мындан аркы өнүгүшүнө салымымды кошуу жана келечекке бай тажрыйбаларды топтоо максатында уюмдун башчылыгына талапкерлигимди коюп жатам. Менин максатым жеңишке жетүү эмес, максатым билим, ынтымак жана алдыга умтулуу.